Депутат Акылбек Жапаровтун пикиринде, Кыргызстандын маалымдоо каражаттарында сабап кетти, өлтүрүп кетти, зордукталды, жол кырсыгына кабылды деген жаңылыктар орус жана англис тилинде жарыяланбашы керек экен. Себеби мындай маалымат биздин өлкөгө келе турган туристтерди жана инвесторлорду үркүтүп жатыптыр. Андыктан Акылбек Жапаров өлкөдөгү жамандыкты жашырып, жакшылыктарды болсо ашырып айтууга чакырууда. Bizim konstitüsyada yazılan ilderdin kaza saltlarının ürp adatları konstitüsyonun korkulut tabii. Bizden titulduk natsa Kırgızlarda ilgirdeden beri söz var. Jamandı jaşırıp, jakşını aşırıp aytış kerek tabii. Jakşı o jaman batası ölse deli uzat deyip uza vereyli. Birok orus tilinde. Biz orus tildü turistlerin en köp katmara bizge gelip atat. Anan angilis tilinde biz Kırgızstan jönünde jakşı jakşılıklar dele jazıp, biz kanday kooz eken, kanday jakşı adamlarıbız bar, tamagıbız tattu, suubuz taza degen sözlördü jazsak tura körüp atam da. Депутатка мындай идея Грузияга болгон иш сапарынан кийин келген. Ал мамлекетте терс мүнөздөгү маалыматтар грузин тилинде гана жарыяланат дейт Жапаров. Ал эми англис жана орус тилдүү окурмандарга жалаң жагымдуу жаңылыктар сунушталат эмиш. Мындай амалдын натыйжасында Грузияга келген туристтердин саны мурда 3 миллионду түссө, азыр 9,5 миллионго чейин жетет экен. Биздин өлкөдө мындай болуп калды да, азыр өнүш керек десе, Грузияны кеп кылып калдык да. Ар бир мамлекеттин өзүнүн өнүгүү жолу болот. Кандай гана күндө болбосун да. Ана бирөөнө салыштыра келген менин оюмча туура эмес. Андыктан Грузияга, Грузияда мындай болуп атыр, анан биз мындай кылышыбыз керек деген түшүнүк мен колдобойм да. Анын үчүн орус тилдүү массалык маалымат каражаттарындагы маалыматтарды чагылдырыш керек. Анда эмне болуп калат? Бул жерде хаос болуп калат, орусча айтканда. Бирөөнө маалымат берем, бирөөнө бербейм деген түшүнүк болбош керек да, андай болбош керек. Бир чети депутаттын өлкө аброю үчүн күйүп пышып жатканынын да жөнү бар. Кыргызстандагы жаңылыктардын дээрлик 70% терс маалыматтар. Кыргызстанда миңге чукул маалымат каражаттары юстиция министрлигинин каттоосунан өткөн. Бирок алардын ичинен активдүү ишмердүүлүк жүргүзүп, коомдук пикирге таасир этип жаткандардын саны 200'ден ашат. Азыр жарандардын көпчүлүгү интернет колдонууга ыктап жаткандыктан маалымат сайттардын популярдуулугу артууда. Ал эми сайттардын басымдуу бөлүгү маалыматтарын окурмандарына орус тилинде жеткирет. Ал эми орус тилдүү маалымат каражаттарынын өкүлдөрү Акылбек Жапаровдун мындай демилгесин акылга сыйбаган нерсе катары кабыл алышууда. Өлкөдө болуп жаткан жагымсыз окуяларды башка тилдерде жарыялоону токтотуу бир чети сөз эркиндигин кысымга алуу болсо, экинчиден элдин туура так маалымат алуу укугун бузууга барабар. Мындай чектөө өлкө мыйзамдарына да каршы келет дешет эксперттер. Орус тилдүүлөргө мындай мүмкүнчүлүк, кыргыз тилдүүлөргө мындай мүмкүнчүлүк деген түшүнүк болбойт. Себептен журналистиканы өзүңөр билесиңер, бардыгын бирдей калыс, так, айкын чагылдырыш керек. Ал эми юридикалык жактан айта турган болсок, ал өзүнчө чоң орчундуу маселе да, ал жерде массалык маалымат каражатынын мыйзамы бар да, анын баардыгын толугу менен карап чыгыш керек да. Эми балким депутат өзү мыйзам чыгаруу палатасында отургандыктан ошол жагын жөнгө алсак, биз колго алсак болот деген үмүттү айтып атса керек. Бирок журналистика жаатында андай түшүнүк жок. Журналисттердин ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жасап, маалыматты жаап жашырууга ансыз деле мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер ар дайым аракет кылышууда. Жакында эле Жалал Абад шаарынын мэри Мурат Алы Тагаев кол алдындагыларга журналисттерге маалыматты өзүнүн макулдугусуз бербөө тууралуу буйрук чыгарганы да сөз эркиндигин чектөө катары бааланууда. Борбор Азиядагы мамлекеттердин ичинен Кыргызстан сөз эркиндигинин сакталышы боюнча коңшу өлкөлөргө салыштырмалуу алдыда. Бул жетишкендикти сактап калуу биздин мамлекет үчүн канчалык маанилүү экени айтпаса дагы түшүнүктүү. Мээрим Ташыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.